Ассалому алейкум. Жакын кылып. Кандайсыз? Жакшы. Жакшыбы? Жакшы. Катуу эле сүйлөй бериңиз. Так, дем салдырганы келип жүрүңүздөр, а? Ооба, бүгүн. Эмнеге, кимди алып келдиңиз? Кызымды алып келдим. Кызыңыз канчада эле? Кызым 3тө. 3 жашар. 3 жашар. Ошол 3 жаштагы кызыңызды башына алып келип жүргөндө оор болчу. Бир Оор сиз айтып болчу. берсеңиз, эмне болуп ооруп эле? Август айынан бери эле ооруп, такыр жакшы боло албай эле. Август айдын аягында ооруйт, башына чейин где-то бир жума, 10 күндөй, кайра жакшы болот. Садикке барабыз, кайра айдын аягында кайра ооруйт. Ушундай. Бул 2,5 жашына чейин, ушу 3 жашка чейин такыр ооруган эмес, оорутпай, негизи иммунитети жакшы, бүт аралашканы жакшы эле болчу. Анан ошол августта башталган, август, сентябрь, октябрь, анан сиздерге келдик октябрдын 30унда. 3 айдан бери ооруп жүрүптүрсүңөр. Ооба. Да. 3 айдан бери ушундай эме менен жүрдүк да. Кызыңыз акыркы маалда эмне болуп калды эле, кандай болуп калды эле? Акыркы маалда ошол температура эле, температура болуп эле, слабый болуп эле, анан жөтөлүп эле. Анализ тапшырдык, анализдердин баары жакшы. Таза. Эч кандай таза. Мен өзүм да врач болом, өзүм билдим, что медицинский жактан бул эч кандай Тамак ичпей эме эмес калган. экен. Кызыңыз? Тамагы аябай немеси, аппетити аябай эле слабый болуп калган. Анан шалдырап эле ошо жатып, өзү мындай аябай активный кыз, анан туруп туруп эле ошо слабый болуп баштады. Ошо кызыңызга мен баягы эме, аура слабый болуп. Ооба, слабый. Анан аура слабый болгондо кичинекей кызга назар өтө берет, көз өтө берет да. Анан жин шайтандар да бул учурда аябай пайдаланат, тийишипчи балага дагычы. Азыр кызыңыз кандай? Азыр кызым жакшы. 10 күн деп айткансыз, 10 күндүн ичинде мен өзүм алып келген эмесмин, иним алып келген, мамам алып келген, өзүм балам менен үйдө эле. Анан ошол моментте, наоборот, ошо кусуп баштады эң биринчи, ошо жанагы сары сил, желчь, кусуп баштады. Анан шалдырап эле, эч нерсе кылбай, бияка келип эле жатып эле, эметип эле. Ошол моментте өзүм аябай стресс болуп, анан өзүм дагы келейинчи деп, анан келгенде ошо сиз экөөңөр мындай связанныйсыңар да деп, сен да кел дегенсиз. Ооба, кызыңыз кайда өтүп атат? Ооба, мындай илешчек бар деп. Ооба, илешке бар деген сизге. Ошол, анан 10 күн, мына бүгүн 22-күн, кызымдыкы 22-күн, биздики 12 күн келген болобуз ошондо. Кызыңызды мен көбүрөөк окудум. Ооба. Себеби дегенде кызыңызды баягы назар катуу өткөн да, көзү өткөн, аура слабый болуп. Азыр жакшы, азыр аркамда тамак ичип калдыбы? Ооба, тамак деп эле калды, өзүнүн мурдакы эмесине уже келип атат. Мурдагы калыбына келди. Ооба, келип атат. Алхамдулилла, уйкулары жакшы? Уйкусу жакшы. Слабость жок? Слабость жок, жөтөл жөн эле, жөн эле жөтөл, өпкөсү таза, угуп эметсең, эч нерсе жок. Жок, азыр жөтөлбөй эле. Жөтөлбөй калды, анысы кетти, активный болуп калды. Активный болуп, ооба, азыр биякта өзүнүн эмеси болуп калды го. Ошол жанагы адам аура слабый болуп, адамдын назары, көз тийген баягычы, ошол чыгып кетти да. Азыр кудайга шүгүр, жакшы. Леченияңар бүттү, эми ошону бүтүрөлү. Мындан ары ошол бул жерден дагы кичине немелерди алып алсаңар, үйдөн да колдонуп жүрөсүңөр, мейлиби? Ошо жана туз жөнүндө сурайын дегем. Тамакка, анан үй тазалаганга алып колдоно берсек болобу? Үйдү тазалаганга дагы тузду коебуз. Мен анын бүт баарын, үй тазалаганга биз бүт баарын жол көрсөтөбүз, үйдү кантип тазалайсыздар, эмне кыласыздар, анан тамакка кантип кошобуз, кантип ичебиз, бүт баарын биз азыр сиздерге айтып беребиз. А калганын бүт баарын үйдөн колдоно бересиңер. Аллах шыпа берди, жакшы болуп кеттиңер, айыктыңар.